Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 3-февраль 2025-жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунда, Өзгөндөбүз. Өзгөндө Бакмал 1ден сатууга жер участкасы чыгып атат, туугандар. Өзгөндөн базарга, Өзгөнгө жакын жерден участка издеп жүргөндөргө мына ушул видео арналат. Көрүңүздөр, бир туугандарга дагы бөлүшүп коюңуздар. Участок издеп жүргөн бир туугандарга сөзсүз бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, мына ушул жерде, мына ушул алдыбызда турган фундаменти менен жер тилкеси сатууга чыгып атат, туугандар. Бул жер Өзгөн району, андан Бакмал 1 деп коет, жакшы билесиздер. Бул жактан, Өзгөндөн келатып, Черемушкеден өтүп келатып, Кара Кулжага өтүп келатканда пивозаводду билесиздер, Өзгөн пивозаводу бар. Ошонун эле бет маңдайы, берки бетиндеги жолго киргенде мына ушул жерде Бакмал 1 болот, туугандар. Бакмал 1ге келгенде жанында көрүп атасыздар, мечит бар. Мечиттин жанында плюс площадкасы бар, футбольный площадка. Бүт баарына жакын жерден, ыңгайлуу жерден жер тилкеси чыгып атат. Андан кийин мектепке, андан кийин таза суусу дагы бар экен. Буюрса, четинен көрсөтүп, маалыматын бере беребиз, туугандар. Видеонун аягына чейин чогуу болуп туруңуздар. Бул жер Бакмал 1де Ак Терек көчөсү келип атат экен. Ак Терек көчөсүнө келгенде эле, бул жактан көчө менен келгенде биринчи, экинчи, үчүнчү чек болуп калат экен, туугандар. Бул жерде мына фундаменти менен көрүп атасыздар, бир 8ге 12дей фундаменти менен экен. Бүт фундаменти дагы сапаты, подушкасы куюлуп, жакшы куюлган дейт. Андан өзүбүзгө деп куюлган экен. Керек болсо, терекчи кылат болуп, ушул агабыздын карындаштары срочно Турцияга 10 миллионго операция муктаж экен да. Ошого сатууга аргасыздан коюп атабыз дейт, туугандар. Акча керек болгон үчүн коюп атабыз дейт. Өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, таза суусу келген жана айткандай. Анан мына ошол жерде дагы мектеби түшүп атат, мына көрүп атасыздар, мектеп дагы түшүп атат. Негизинен баардык жака эле ыңгайлуу болот. Ош, Кара Кулжа менен Өзгөнүн жолуна дагы жакын. Мына ушул жерден мына ушул жер тилкеси чыгып атат, туугандар. Кызыл китеп документтери баардыгы жайында экен. Жердин аянты ошондо 8 сотук болот. Мына ушул забордон баштап фундаменттин артына чейин 20 метр, узуну 40 метр, 20га 40, жалпы 8 сотук жер тилкеси сатууга чыгып атат, туугандар. Өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, келип жеринен көрүп, Өзгөндөн жер тилке издеп жүргөндөргө дагы ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар болот. Баасы, туугандар, 40 000 доллар. Фундаменти менен общий ушул турушу 40 000 доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору болот дейт, кемитип беребиз албетте дейт. Ошол срочно эле акча керек болгон үчүн сатууга коюп атабыз дейт. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, ушул видеого дагы жок дегенде бирден лайктан басып коюңуздар. Ошол агабыздын карындашы дагы ушул жерин сатып, жакшы дарыланып, ушул бир ооруга чалдыгыптыр. Бул дагы Алланын сыноосу. Ошого жок дегенде лайктан басып, видеону группаларга, өзгөн группаларга таштап коюңуздар. Ушул жери да сатылып, ошого да бир салым болуп калсын. Андыктан каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Бүгүн Өзгөн жергесинде, Өзгөндө, Бакмалдан мына ушул сатылуучу жер тилкеси боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга катталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.